Egemen Kırgızstan'ın tarihindeki en alğaçkı eldik tolkundoğu 17 yıl katçılığa karşı turunun planları, işkerlerde koldoğunun jana korgoonun hareketleri ötüp baratkan Jumanın uruntuu jaŋılıktar oldu. Salamatsızdarbı. Eferde Juma Bayan maalımat analitikalık programası, anı men Şeker Satıbaldıyıp alıp baram, alğaç bugünkü körsötüünün kıskaça anonsu. İşkerlerden işinin negizsiz giyilgişi tizgindelet. Baş prokuror tiyeşelüü tarmaktarga bul boyunca jiyin ötkördü. Kontrabandaga karşı turuu üçün katuu talap koyuldu. Ага 3 tarmak kert başı менен жооп берет. Жоогазынын клауна 17 жыл. Март революциясы максатына жеттиби? Украина менен Орусиянын ортосундагы жаңжалга туура бир айдан ашты, бирок эки мамлекеттин мамилесинин кесепети санаалаш кызматташ канаатташ өлкөлөргө да тийбей койгон жок. Айрыкча геосаясий кырдаал экономикага өзгөчө терс таасир берди. Орусия аркылуу үчүнчү өлкөлөрдөн келчү курулуш материалдары, дары-дармектер, тамак аш азыктарына болгон таңкыстыктар жаралып, баалар кескин жогорулады. Пандемиядан кийин толук калыбына келе элек экономика андан бетер эңшерле түштү. Баалардын кескин өсүшүнө валюта рыногундагы олку-солку болгон доллар, рубль курстарынын туруксуздугу да таасир берди. Доллардын куну өсүп, ага карата орус рублу менен кыргыз сомунун наркы түштү. Ал арада улуттук банк ыкчам чечим кабыл алып, курсту аныктоону Москвадагы валюталар биржасына эмес Bloomberg жана Reuters маалымат агенттиктерине карап чечүү токтомун кабыл алышкан. Эксперттер бул экономикага улуттуу терс таасирин бербейт деген менен, валюта рыногундагы туруксуздук доллар менен соода алака жасаган ишкерлерге кедергисин тийгизбей койгон жок. Геосаясий кырдаалдын таасирин байкаган ар бир эле өлкө өз алдынча кымбатчылыкка каршы туруунун планын иштеп чыгып, чараларын көрө башташты. Себеби абал жакын арада калыбына келчүдөй бөксөргөн экономиканын орду дароо эле толукталчуда эместигин адистер баамдап эскертишкени маалым. Кыргызстандын министрлер кабинети да бул аптада 2022 жылга антикризистик планын бекитти. Ал 7 пункттан турат. Азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо, негизги товарлардын баасын турукташтыруу, калкты социалдык жактан колдоо, ишке орноштуруу, каржылык жана бюджеттик туруктуулукту камсыз кылуу, ишкерлерге колдоо көрсөтүү, инвестиция тартуу, товар жүгүртүү боюнча чаралар камтылган. Бул планды ишке ашыруу үчүн бюджеттен 126 миллиард сом талап кылынат. Каачылыкка каршы туруу чаралары тууралуу Каныкей Бозгуну улантат. Дүйнөдөгү геосаясий тиреш азыркы аламдашуу доорунда бардык өлкөлөргө таасирин тийгизбей койгон жок. Бул абал өзгөчө Кыргызстан сыяктуу кичинекей жаңыдан өнүгүп келе жаткан мамлекеттерге оор сокку болду. Мындан улам өлкөнүн артыкчылыктуу максаттарын жана милдеттерин кайра карап чыгуу зарылдыгы жаралды. Ошондуктан социалдык экономикалык туруктуулукту ыкчам камсыздоого багытталган чечимдер дароо кабыл алынганын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Бул таасирлердин жана чакырыктардын айынан азыр дүйнөлүк экономикалык система кайра түзүлүп жатканын көрүп жатабыз. Биз да муну эстен чыгарган жокпуз. Ааламдашуу протекционизм менен алмашып, дүйнөлүк энергетика жана азык-түлүк рыноктагы баалар өсүп жатат. Мунун баары Европалык аймактагы татал геосаясий кырдаалдын фонунда болуп жатат. Февраль айынын аягында дүйнөдө геосаясий чыңалуунун көптөгөн күтүүсүз күчөшү биздин биринчи кезектеги максаттарыбызды жана милдеттерибизди кайра карап чыгууга зарылчылыгына алып келди. Кыргызстан дээрлик импорттон көз каранды болгондуктан дүйнөдөгү абал биринчи кезекте өлкөнүн социалдык экономикалык абалына терс таасирин берди. Ал эми боло турган тогуу келдиктерди каачылыкты алдын алуу максатында министрлер кабинети 7 пункттан жана 51 иш чарадан турган антикризистик чаралардын планын кабыл алды. Включенный в план сгруппированный по 7 направлениям. Антикризистик чаралар планы 7 багыт боюнча топторго бөлүнгөн. Биринчи, азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жана артыкчылыктуу товарлардын баасын турукташтыруу чаралары, социалдык колдоо жана иш менен камсыз кылуу, каржылык туруктуулук менен камсыздоо чаралары, ишкерлерди колдоо, инвестиция тартуу, товар жүгүртүүнү көбөйтүү чаралары жана мамлекеттик бюджеттин туруктуулугун камсыздоо чаралары каралды. Айтылган чаралардын негизинде бүгүнкү күндө бир топ иштер аткарылууда. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жетекчиси Камчыбек Ташиев азыркыдай тынч эмес кырдаалда өлкөнү азык-түлүк коопсуздугу менен камсыздоо эң негизги маселе экенин айтып, Кыргызстанга салыштырмалуу коңшу өлкөлөрдө негизги азыктардын баасы кымбат болгондуктан 1 килограмм азык-түлүк сыртка чыкпашы керек. Аны өткөрбөө үчүн тийиштүү органдар жана анын кызматкерлери тирүү калкан болгула деп эскертти. Элди тамак аш менен камсыз кылууга ар бир мамлекеттик мекеме жооптуу деди ал.
İş çaralardın planın çıkarıgıla, sebebi ülkede tartıştık joq ekenin ar biri bilişi gerek. Finansı ministri, ekonomika jana komersiya ministri, özgöçö kırdaldar ministri, gert başıngar menen joop beresiñer. Bizde kanca un, may, kum şeker bar, kayaktan alsa bolot, bojomoldor tuuralu aytkıla, aldın ala iştegile baldar, erteng may joq kaldı dep oturbayla. Buga kim joopту bolso, gün muruntan gelişimderdi tüzüp, bardık önöktöştörüñör menen iştegile. Eger azık-түлүк коопсуздугу тууралуу кандайдыр бир маселе жаралса, ушул 3 министр керт башыңар менен жооп бересиңер. Тынымсыз кыймылдагыла, чыккыла, иштегиле. Мамлекетибизде май түгөнгөндөн кийин май жок калды деп отурбайбы? Азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жана базар баасын турукташтыруу үчүн министрлер кабинети өткөн аптада айрым айыл чарба азыктарын сыртка алып чыгууга 6 айлык убактылуу чектөө киргизген. Анда ИАЭП аймагынан тышкары буудай, уун, өсүмдүк майы, күн карама уруктарын, кумшекер, тооктун жумурткасы жана Кыргызстандын аймагынан сырткары бодо малдын этин, тою, тарпа, сулууну экспорттоого тыюу салынган. Ага карабай чек арада азык-түлүк чыгарып кетүүнү көздөгөндөр бар экени өкмөттүн жыйынында айтылды. Это касается Элди керектүү тамак аш менен камсыздап, өлкөдө азык-түлүк коопсуздугун сактоо үчүн бизде жетиштүү ресурстар бар. Азыр Камчыбек Кыдыршаевич эскерткен нерсе биздин элдин, биздин запастардын эсебинен өзүнө пайда табууну көздөгөн колу таза эмес адамдарга тиешелүү. Мындайлар дайыма болуп келген. Башкаларга залакасы тийбес үчүн мындай адамдарды биз биргеликте кармап, жазасын беребиз деп ишенем. Токчулукта кармашыбыз керек. Өкмөттүн антикризистик планында каралган чаралардын бардыгы өлкөнү азык-түлүк коопсуздугу менен камсыздоо маселесине келип такалат. Ошондуктан планда дыйкан жана фермерлер үчүн жеңилдетилген насыяны берүү, жазгы талаа иштеринде дыйкандарды үрөн, жер семирткеч күйүүчү майлоочу май менен камсыздоого көмөктөшүү, ирригациялык курулуштарды оңдоого жана калыбына келтирүүгө басым жасалууда. Бул үчүн дээрлик 37 миллиард сом суммасында каражат каралган. Негизги азыктар менен өзүбүздү камсыздоо үчүн быйыл айдоо аянттары кеңейтилгенин айыл чарба министрлиги маалымдады. Кабинет министрлеринин тарабынан көрүлүп жаткан иштер бул азыр жылдын башынан бери ошол жеңилдетилген насыяларды берүү ошол дыйкан фермерлерге жана ошол кайра иштетүү тармагына. Бул жакка дагы ошол стимул катары 6% менен мына жылдын башынан баштап айыл чарба каржылоо долбоорунун алкагында 6,2 миллиард сом берилип баштаган. Азыркы учурда кошумча ошол кластердик ыкма менен 10 миллиард сом акча каражаты берилип атат. Бул дагы болсо ошол айыл чарба ушул тизмедеги ун, сахар жана өсүмдүк майы өндүрүүчүлөрүн жана дыйкан фермерлерге жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Мен ойлойм, бул дагы өзүнүн эффектин берет. Мына күз айына чейин азыркы учурда керектелүүчү товардын запасы бар бизде толук кандуу. Антикризистик планды толук ишке ашыруу үчүн жалпы 126 миллиард сом талап кылынат. Пландын алкагында орто жана чакан ишкерлерге пайызсыз насыяларды берүү да каралган. Мунун баары республикалык бюджеттен каржыланат. 117 миллиард сомдун жана бүгүнкү жыйында такталып айтылган 126 миллиард сомдун ортосунда айырмалык буга чейин менин коллегам Алмаз Кушбекович белгилеп кеткен жана антикризистик пландын каралган акча каражаттары менен толугу менен республикалык бюджеттен камсыздалынат. Жана бүгүнкү кырдаалга жараша тактоо иретинде балким бул суммаларды өзгөртүшү мүмкүн, бирок өзгөргөн болсо бул көбөйтүлүп гана барат. Ошол себептен бүгүнкү күндө жана айтып кеткенде 7,2 миллиард сом чакан бизнести колдоо пайызсыз кредит берүүгө жумшалган акча каражаттар бүгүн такталып ошол планга кошумча кирип жатат. Азыр мамлекеттик материалдык резервтер фондунда уун, май, кумшекердин 6 айга жетерлик запасы бар экени айтылды. Каачылыкка каршы чаралар алкагында аталган фондду негизги азык-түлүктөр менен толуктоо үчүн 8 миллиард сом каралды. Биздин өкмөт жана президент тарабынан мамлекеттик резервтер фондуна кошумча 5000 тонна өсүмдүк майын, 12,5000 тонна кумшекер сатып алуу милдети коюлган. Мындан сырткары болжолдуу 59 сомдун тегерегинде 5000 тонна дизелдик отун, 14,5000 тонна буудай жана үрөн сатып алуу боюнча Орусия мамлекети менен келишимдерибиз бар. Мындан сырткары антикризистик чаралардын планында калктын социалдык абалын жакшыртуу максатында пенсия, жөлөк пул жана айлык акыны жогорулатуу дагы каралган. Анын алгачкы этабында ушул жылдын 1-апрелинен тартып 309,000 мамлекеттик кызматкердин айлыгы көтөрүлөт. Аларга мугалимдер, дарыгерлер, маданият кызматкерлери, социалдык тейлөөнүн адистери кирди. Маянаны 50% баштап 100% чейин көтөрүү мүмкүнчүлүгү каралып, ага жалпы 26 миллиард сом керектелет. Учурда каржы булагы такталып жатканын финансы министри билдирди. Орточо
bilim beruu tarmagında 80%'a çıkıp oturdu. Ortoçu. Oşondo jaңы модель боюнча санап чыкканда кече келген университет бүткөн мугалим иштеп баштаганда стажы жок. Ортоцо 20-21 миң сом алат болду. Бүгүнкү күндө бул ушундай категориялар болсо 4-7 миң сом алат азырынча. Мына ушундай кадамдарга баратабыз. Жалпысынан ошо социалдык тармакка 26 миллиард сом керек болот. Ошону биз азыр булактар барын изилдеп чыгып, аныктап ошого биз баратабыз. Өлкөнүн экономикасында болуп жаткан өзгөрүүлөр жана рынок баалары өкмөттүн көзөмөлүндө. Эгер баалар кескин жогорулап кете турган болсо, мамлекеттик көзөмөл киргизилет. Азырынча мындай чара көрүүгө зарылчылык жок экенин тийиштүү мекемелер билдирди. Бирок айрым талдоочулар азыркыдай кырдаалда чайкоочулукка жол бербөө үчүн жана баалардын кескин жогорулашын күтүп отурбай, алдын ала мамлекеттик көзөмөл киргизилиши керек деген пикирде. Жөн жерден эле, мисалы, ундун баасы, шекердин баасы, эттин баасын сүйлөшүп алат өз ара. Анын 20 сом, 50 сом үчүн көтөрүп атат да, бул туура эмес. Ошол үчүн азыр убакыт келди. Мамлекет акырындыктан көзөмөлгө алып, антимонопольный кызмат ошолду биргеликте министр экономика министрликтер менен, тийиштүү органдар менен биргеликте ошол чоң ири базарларды көзөмөлгө алса абдан жакшы болот эле да. Анткени азыр эч ким контролдобойт. Бул биринчиден. Экинчиден, бүт мамлекеттерде бул колдонуп турган практика. Мисалы, Белоруссия мамлекетибизди алсак, мамлекет өзү көзөмөлдөйт, өзү бааларды бекитип берет да, прескурант цен деп коет да. Ошол бааларды ылайык ар бир сатуу жумушту алып барат. Бул жерде спекуляция жок мындай. Жана башка мындай мыйзамсыз жолдор жок да, ошол үчүн биз ошого акырындыктан барышыбыз керек. Ошондой эле Ялкын Даутов өлкөнүн экономикасын коргоо үчүн министрлер кабинети антикризистик чараларды убагында кабыл алганын кошумчалайт. Себеби азыр мындай чечимдерди бардык мамлекеттер кабыл алууда. Азыр көрүп атабыз, мисалы башка мамлекеттерди салыштырмалуу алсак, Тажикстанда, Өзбекстанда аларда кичине мындай оорураак криз болуп жатат. Андан тышкары ушундай эле АКШ мамлекети, Япония, Европалык кеңеш мамлекеттери алар ошол антикризистик программаларды бекитип, ошол алкагында жумуштарды алып барып атат. Бензин өсүп атат, дистопливо өсүп атат, анан электроэнергияга баалар өсүп атат, нефть өсүп атат. Бул эмненин көрүнүшү? Бул ошол кризистин көрүнүшү деп эсептейм. Ошол үчүн биз акырындыктан ошол кризистен элдерге мындай зыян болбой, таасир болбой ошону чыгып кетишибиз керек да. Кошумчала кетсек, 2022 жылдын алгачкы 2 айында ички дүң продукциянын реалдуу өсүү темпи 102% түзгөн. Салыктык эсептер боюнча төлөмдөр 180% аткарылып, пландалган 24 миллиард 8 миллион сомдун ордуна 25 миллиард 9 миллион сом түшкөн. Ошондой эле бажы чегерүүлөрү боюнча план дээрлик 204% аткарылып, пландалган 7 миллиард 5 миллион сомдун ордуна 9 миллиард 7 миллион сом түшкөнүн министрлер кабинети маалымдады. Каныкей Бозгонова, Улукбек Сулайманов, Жумабаян. Экономиканын абалын жакшыртууда, казына каржысын жогорулатууда бизнес коомчулугун колдоо аларга шарт түзүү натыйжалуу ыкмалардын бири. Ириде өнүккө мамлекеттер ички жана тышкы инвесторлордун ишин колдоого алуу менен каржы булактарын табышат. Албетте, завод фабрикалары ири өндүрүшү бар бай мамлекеттер үчүн мындай аракеттер оң болгондой пайда алып келери бышык. Анын арты менен алыскы жана Ирак өлкөлөргө товар жүгүртүү, соода алака катнаш бекемделип, ага жараша экспорттун көлөмү да жогору болот. 6 миллиондон ашуун калкы бар чакан мамлекет болгон Кыргызстан үчүн мындай ДШ үлкөн өлкөлөргө тең келүү, соода алаканы тең ата жүргүзүү курук кыял, бирок өзүбүзгө ылайык тиричилик жүргүзүү аркылуу ишкерлерди колдоого алуу, сырттан инвестор тартуу аракеттери ар дайым болуп келет. Акыркы 2 жылдагы абалды эске албаганда чакан өндүрүш, өнөр жай, текстиль тармактары бир кыйла жолго коюлуп, Кыргызстанда өндүрүлгөн товарлар ЕАЭПтин Евро биримдиктин алкагында экспортко чыгарылып, 2-3 мамлекеттерге жөнөтүлө баштаганы маалым. Делекке каршы 2019 жылда бери дүйнөнү каптаган пандемия кесепети бул тармакты бир топ аксатып, өлкөлөрдүн соода алакасын товар жүгүртүүнү солгундатты. Эми кайра оору сыркоолор алыста бизнес жаатында жанданулар байкалууда. Адатта ишкерлерди сырттан келеби же өлкөнүн ичинде бизнеске кызыгып ишкерлик менен алектенүүгө даллат кылгандарды жогору тараптан коргоп колдоп турмайын, ар тараптан тоскоолдуктар жарала берери бышык.
İşi yürüşüp ilgerliği baştağındarga iyigili kalağının orduna sağın uyday sağıp, ağıloğu, karasoğu, belgülü, belgisiz deli, tasirdu, çeçücü, figura bulağı alıp, girişelü işkerlerden kapçığın kağıp durgan faktlar dalayret açıqtalıp, gerek bolsa joğorku birik butaklarına kayrılular joldanıp kelgene aydan açıq masele. Mundan ulam ülkede işkerlerde koldo jana korgoo maksatında başkı prokuraturanın aldında ötkön jıldın soğunda atayın geniş tüzülgön. Başkı prokuror Kurmankul Zulushov geneşke girgen bardık taraptan ökülderin çoğultup jeyin ötkürüp, anda biznes işine negizsiz kiyilgişülürgü, mıyzamsız tekşerülürgü katuu bögöt koyularını eskertti. Mundan ары işkerlerinin укугу кандай тартипте корголуп, кандай шарттар түзүлөт, кесиптешим Тазагүл Эмилбеков айтып берет. Кыргызстанга инвестиция салып алданып калганын айткан орусиялык инвесторлор акыйкатты издөөдө. Орусияда таштанды кайра иштетүү боюнча ишканаларга ээлик кылган Алексей Булаев менен Сергей Остапенко Кыргызстанда дагы ушундай долбоорду ишке ашырууну чечишкен. Инвесторлордун белгилөөсүндө алар 2019 жылы кыргызстандык Жаран Самат Сакбаев менен таанышып, ал менен биргеликте таштанды кайра иштетүүчү Бишкек Втор Ресурс кыргыз-орус фирмасын түзүшөт. Долбоорго орусиялыктар 500 000 евро каражат салып, 10 таштанды таш учу уна сатып алышкан. Ишкананын жетекчилигине кыргызстандык өнөктөжү Самат Сакбаев дайындалып, ишти алып барууга бекитилген. Алексей Булаевтин айтымында кыргызстандык бизнес өнөктөшү компанияны өнүктүрүүнүн ордуна аларды алдап кетиптер. Я впервые вкладываю средства, впервые совместные предприятия у меня. Мен Орто Азияга, анын ичинде Кыргызстанга биринчи жолу инвестиция тарткам. Телеке каршы дароо эле шылуундарга кабылып бизнеси максап калды. Бул менин көңүлүмдө аябай оорутту. Урматтуу Садыр Нургожоевич, конституциянын гаранты катары сизге кайрылабыз. Мындай кырдаалда мыйзамсыздыкка туш болуп сиздерден жардам суроодон башка жолду көрбөй жатабыз. Бизди алдап кеткен адам жазадан кутулуп кетиши мүмкүн деп чочулайбыз. Бизнес чөйрөсүнүн көйгөйлөрүн өрнөн четте калбоону суранабыз. Анткени сиз өзүңүз Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн иштегендерди коргоо зарылдыгын бир нече жолу билдиргенсиз. Приходите, будет просто отток инвесторов. Азыркы тапта бул иш боюнча соттук процесстер уланууда. Кыргызстанда бизнес жүргүзүү кооптуу деген имидж жаралбашы үчүн мыйзамсыз көрүнүштөргө чара көрүлүшү зарыл деген пикирлер ар дайым коомдо айтылып келет. Эксперттер дагы өлкөдө жемкорлук, ишкерликти муунткан чийки чечимдер, буга кошумча сот адилетсиздиги бизнес чөйрөсүн чочулатып жатат деп эсептешет. Экономист Төлөнбек Абдыров эгер экономика көтөрүлсүн десек, Кыргызстан чет элдик инвесторлорду коргоо керектигин белгилейт. Атаандаштыкты аламдашуу индекси боюнча биз деген ошол 39 мамлекеттин ичинде 100-чү орундарда турабыз. Ушул жанакындай көрүнүштөрдөн шарттарды кантип түзүп берет экен, инвесторлорго менчигин кантип коргоп берет экен, мамлекеттик көзөмөлгө канчалык көппү, азбы жүргүзөт экен, крим топтордун таасири канчалык бизнеске бар жок деген ошондой сыяктуу көп эле индикаторлор бар. Ошол боюнча биздин көрсөткүчүбүз жакшы эмес, 100-чү орунда турабыз. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жагынан дагы мамлекет өтө мындай бир кескиндүү чараларды көрүп, ошондой жанакындай жол бербегенге мындай шарттарды түзүп, ошол инвесторлорду негизи эле ошо башынан баягы алып келгенден кийин ошол өзүнүн убадаларына биз жак тараптан болобу, ошол инвестор жактардан болобу, ошол убадаларын сактаганга анан ошонун эң негизгиси ошон үчүн жанакы көз каранды сыз сотубуз болушубуз керек. Биздин ошол соттун дагы көз карандыгы кичине неме рейтинг жагынан да төмөндөп турат, ошол алда бир 96-чы орунда турат. Кыргызстанда ишкерлерди коргоо үчүн мамлекеттик деңгээлде улам ар кандай аянтчалар түзүлүп, аны укук коргоо органдарынан тарта президентке чейин көзөмөлдөп келет. Ушул апта соңунда дагы бизнес чөйрөсү менен мамлекеттик органдардын ортосунда туруктуу диалог түзүү. Ошондой эле ишкерлердин укуктарын коргоо максатында башкы прокуратуранын алдында түзүлгөн ишкерлердин жана инвесторлордун укугун коргоо боюнча кеңештин алгачкы отуруму өттү. Ага төрагалык кылган башкы прокурор Курманкул Зулушов мамлекеттик органдар тарабынан ишкерлерге болгон кысым, аларга карата мыйзам бузуулар токтой электигин, ошондуктан кеңештин түзүлүшү мезгилдин талабы экендигин билдирип, мамлекет ишкерлерге карата мамилесинде жазалоочу мүнөздөн коргоочу мүнөзгө өтүүсү зарылдыгын белгиледи. Азыркы тапта башкы көзөмөлдөөчү органдын белгилешинче, бизнестин ишине негизсиз кийилгишүү, мыйзамсыз текшерүү сыяктуу маселелерди болтурбоо жана алдын алуу боюнча чаралар көрүлүп жатат. Биз ишкерлерге инвесторлор болгон көз карашыбызды түп тамырынан бери өзгөртүшүбүз керек. Анткени алардын ийгилиги, экономикага оң таасирин тийгизип,
sosyaldık çöredögü, koopsuzduk, ekologiya, adam resursu, jana başka tarmaktarda maselelerdi toluk çeşüge mümkünçülük beret. Jogoruda aytıp ötkendöy, kengeştin maksatı bilik organdarının jana biznes koomçuluktun ortosunda turuptu, öz ara hareketlerini kamsız kılıp bolgonduktan kengeş tarafından kabul alınan çeşimler sözsüz öz ubagında atkarılıp çeşimler kengeştin katçılığı tarafından közömelden turuluşu zarıl. Экономиканын өсүшүнө чоң салым кошкон бизнес коомчулукту коргоо максатында өткөрүлгөн жыйында ишкерлерди колдоо. Алардын укугун коргоо боюнча өлкөдө бир жылдын ичинде көптөгөн жылыштар болгону белгиленди. Бирок ага карабастан мамлекеттик органдар тарабынан ишкерлерге болгон кысым ашыкча текшерүү, негизсиз кийлигишүү же болбосо башка мыйзам бузуулар акырына чейин жоюла элек. Ишкерлердин жана инвестордордун укугун коргоо боюнча кеңештин жыйынына катышкан бизнестин өкүлдөрү бул кеңешке чоң ишеним артып жатышат. Консультативтик кеңеш ишкерлердин жана инвесторлордун укугун коргоо боюнча бизнес коомчулук менен мамлекеттин ортосунда эффективдүү байланыш механизмин түзүү максатын көздөйт. Биз бул аянтчага мамлекеттик саясатка болгон ишенимди ордуна келтирип, регулятордук актылардын сапатын жогорулатып жана ишкерлердин Кыргызстандын укук системасына болгон ишенимин жакшыртат деп ишенебиз. Конституциялык нормаларда жана прокуратура органдарынын укуктук мүмкүнчүлүктөрүндө орун алган акыркы өзгөрүүлөрдөн кийин бизнес коомчулук өзүнүн мыйзамдык кызыкчылыктарынын жана коопсуздугунун жеткиликтүү деңгээлде камсыз болуусун, жеке менчикке болгон кол тийбестикти корголушун күтөт. Прокуратура органдарына Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын бирдиктүү иштөөсү көз салуу боюнча кошумча берилген укуктар İşkerlik çörünün köygölörünü cevap kerçilikti mamile kılımı talap kılat. Прокурор же мамлекеттик орган административдик жана экономикалык иштер боюнча сотко кайрылганда, анын 90% мамлекеттин пайдасына чечилип, укуктук жактан ишкерлер жеңилип келишет. Мунун себеби сотто мамлекеттик орган болгондугунда дешет ишкерлер. Мамлекеттик казынага салыгын төлөп келген 1,5 миңден ашуун мүчөсү бар. Жия бизнес ассоциациясынын директору Фархат Бакыровтун пикиринде, мындай абал ишкерлер арасында сотторго карата ишенбестикти пайда кылып, инвестициянын келишине тоскоолдук жаратуу. Тергөө органдары жана салык кызматы тарабынан ишкерлердин укугун бузууга жол бербөө боюнча прокуратура органдарынын ролу абдан зор. Анткени прокуратура жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык прокуратура изин суутпай издөөнү, тергөөнү жүзөгө ашыруучу органдардын мыйзамдарды сакташын көзөмөлгө алууга укуктуу. İşkerlerden jana investorların okugun korguu boyunca başka prokuraturanın başkarmalığı uşul bağıtta natujalı iş alıp barıp, jalpı mamlekettik birlikte bolgon kalın elden işemin kaytaruuga mümkünçülük bar. Бирок тилекке каршы bu başkarmalıkka karıştuğu kızmatkerler borborduk aparatta gana oturar. Ölkönün oblastarında jana rayondorunda işkerlerden okugun korguu üçün alarının kolu jetpe kalışı mümkün. Тийиштүү мыйзамдар көп учурда аткарылбай жатканын эл аралык ишкерлер кеңешинин аткаруучу директору Аскар Сыдыков дагы айтат. Ал бизнесмендер көзүн ачып жумганча улам жаңы мыйзамдар же ага өзгөртүүлөр кирип кетерин. Мындан улам мыйзам жазууда талдоо жүргүзүлсө деген оюн ортого салды. Сыдыковтун пикиринде ишкерлердин укуктарын коргоо жөнүндө мыйзамда аны ишке ашыруу механизмдери жетишсиз. Учурдагы кризистик абалда ишкердик субъектилерди текшерүүнү убактылуу токтотууну суранды. Бир эки мисалды айта кетейин, ошол эле президенттин жарлыктар боюнча биринчи жарлыгы 29 январда чыккан, мынакей бир жылдан ашты, экинчи жарлыгы 4 мартта. Ошол жарлыктарда камтылган пункттардын көбүнчөсү дагы деле аткарыла элек биздин билишибизче. Ал жерде көп жакшы ченемдер каралган, алардын ичинде мамлекеттин бизнеске болгон кийлигишүүсүн азайтуу, регулятивдик реформаларды жүргүзүү, бирдиктүү лицензия, уруксат берүүчү кагаздарды бере турган бирдиктүү органды камсыздоо. Ошондой эле бизнеске бардык жактан болгон жолтолорду алып салуу менен жардам берүү боюнча көп ченемдер каралган, дагы деле аткарыла элек. Консультациялык кеңеш формалдуу гана түрдө болбошу керектигин айткан башкы прокурор Курманкул Зулушев жогорудагы айтылган сунуштар каралып чыгарууну уадалады. Кандайдыр укук бузулса,
прокуратурага келүү арыз жашында кажет жок. Мына маңдайыңыздарда байланыш телефондор прокуратуранын сайты турат. Ошол жерге арыз жазсаңыздар да мен 2 секундтан кийин алам. Өзүңүздөр мына көрүп атасыздар. Чара колдонгонго болот. Бизде ушундай өнөкөт пайда болуп турда. Укук коргоон ишенбөчүлүк. Айтып отсаң ишенбейт да. Мына өзүңүздөр, бизнес өкүлдөр сиздер ишенбесиздер. Бири-бирден сурап маалымат алсаңыздар, мына статистиканы айтып берди видео түрүндө. Бизге канча деген ишкер жарандырылды, канчасын укугун коргодук. Эгер де ишкердин бүт тиешелүү документтери бар, уруксат кагазын тиешелүү органдардан кабыл ала албайса, биз алып берип атабыз. Өлкөнүн прокуратура органдары тарабынан бир жыл ичинде ишкерлердин даттануусу боюнча 190 текшерүү жүргүзүлүп, анда 573 мыйзам бузуу аныкталган. Курамына прокуратура кызматкерлеринен жана ишкерлерден тышкары өлкөнүн бизнес акыйкатчысы, экономика жана коммерция министри, салык жана бажы кызматынын төрагалары кирген консультациялык кеңеш 2021 жылдын 27 декабрында түзүлгөн. Анын жыйындары жарым жылда бир жолу өткөрүлүп турат. Таза Гүлем Илбекова, Аскар Маратов, Жума Баян. Эгемен Кыргызстандын 30 жылдык тарыхына Жоок Азын Ынкылабы деген ат менен сакталып калган 2005 жылдын 24 мартындагы революция тоңгоч президент Аскар Акаевдин 15 жылдык башкаруусуна авторитардык режимине чыдабай калган эл акыры көтөрүлүшкө чыгып толкундоолор болгон. Адатта айрым талдоочулар 17 марттагы акс окуясы март революциясынын башаты деп да сыпаттап жүрүшөт. Бирок дал ошол жылы февраль айынын соңунда болгон парламенттик шайлоо анын жыйынтыгына ынанбаган эл кайдыгер боло албай жер-жерлерде каршылык акцияларын төңкөрүш жасоо аракетин көрүшкөнү айтылып эле келет. Парламенттик шайлоого үй бүлөсүн аралаштырган Аскар Акаев уулу менен кызын депутат кылганы аз келгенсип, айрым округтарда эл тандаган мамлекет үчүн иштейм деген адамдарга үстөмдүк көрсөтүп, бийликтин басым кысымы менен алардын депутатка өтпөй калуусу жалданган элдин кыжырын ого бетер кайнаткан. Акаев режимине каршы болгон эл алгач Жалал-Абадда көтөрүлүп, Ошто, Таластан, Нарын, Кочкордо болуп атып, Борборго чейин кылкылдаган эл сүрүлүп келип, акыры Ак үйдү басып алышкан. Жалданган элдин майтарылбас сүрүнөн корккон тоңгоч президент үй бүлөсүн алып өлкөнү таштап качууга аргасыз болгон. Тарыхта качкын президент аталып калган Аскар Акаев ошондон бери Орусияда баш калкалап келет. Элдик толкундоонун эң негизги жеңиши де бийликти кан төгүсүз куралсыз алгандыгын айтууга болот. Бирок андан да маанилүүсү 17 жыл мурун болгон ынкылап өз мүдөөсүнө жеттиби, бийлик андан сабак алдыбы деген маселе турат. Албетте жок. Эгер бийлик ошондо сабак алса, андан кийин эки ирет революция болмок эмес, кан төгүүлөр, жоготуулар болбойт эле. Бирок революциянын катышуучулары бийлик алмашып ажолор тактан кулаганы менен анын айланасындагылар кайра эле калып калышкандыктан улам жаңы бийликке жагынган эски бийликтин кадрлары ар бир келген президенттин түйүнө жетүүгө түрткү болду да дешет. Мындан улам айланасын тазаламайын, кеткен бийликтин куйруктарын кыркып кесмейин, чыккынчылык боло берет. Президентти элге жаман көрсөтүү амалы ишке аша берери белгилүү. 2005 жылдагы Жоок Азын Ынкылабынын чыгышы жыйынтыгы тарыхтагы баасы тууралуу кийинки сюжетте сөз болот. 2005 жылдын 24 марты өлкө тарыхында Жоок Азын революциясы деген ат менен аталып калган алгачкы элдик толкундоо 15 жыл мамлекетти жетектеген тунгуч президент Аскар Акаевдин үй бүлөлүк башкаруусуна каршы чыгып бийликти тактан кулаткан окуя катары тарых барактарына сакталып калды. Ынкылаптын күбөлөрү 17 жыл мурунку тарыхый датаны эгемен өлкөнүн башкаруу системасындагы күтүүсүз бурулушту талкуулашып, эң алгач анын эмне себептен келип чыккандыгына токтолушту. Албетте бул Аскар Акаевдин ошол убактагы үй бүлөлүк авторитардык башкаруусунун чексиз баягы чектен чыгып элди унутуп таптакыр баягы коррупциялашып бийликте жалаң байлыктын баарын байлар басып алып элди карабай эл аябай абнишат этип начарлап жашоо начарлап кеткендиктен келип чыккан. Жоок Азын Ынкылабынын акс окуясын улантысы катары баалагандар да бар. Үзөңгү кууштун Кытайга өтүп кеткендиги бийликтин айрым аракеттери элге жакпай каршылык күчөгөн. Бул окуялар кыргыз бийлигине, кыргыз коомчулугуна өзгөрүү алып келген тарыхый бурулуш болуп калды десек болот. Элдин бийликке, мамлекетке болгон көз карашы түп тамырынан өзгөрүп, адилетсиздикке каршы туруу өкүмзор бийликтин туура эмес кадамдарына каршылык көрсөтүүнүн алгачкы кадамдары болгон. Март окуясынын келип чыгышынын эң негизги кесепети эсеби бул акс окуясынын аркасы болду. Болуп өткөн акс окуясы кыргыз коомчулугунда тег эле карапайым кыргыз элинин саясий жактан көз карашын, мамлекеттин түзүлүштү, мамлекетке болгон ой пикирин таптакыр башка жака жаңы нукка бурду деп ойлоймун.
Талдоочулардын билдирүүсүнөн негизги маселе 2005 жылы февраль айынын аягында болгон шайлоонун жыйынтыгына барып каталат. Эл тандаган талапкерлерге үстөмдүк болуп, бийликтин каалоосуна жараша шайлоонун жыйынтыгы чечилгенден тарта жер-жерлерде бийлиге каршы аракеттер көрүлө баштаган. Революциянын катышуучулары ошентип Жалал-Абад, Ош, анан Нарын талас болуп атып, айыл аймактарда толкундоолор күчөгөн дешет. Март окуясы Жалал-Абадта башталды. 18 мартта Ош обл. Администрациясы эл тарабынан басылып алынды. Бийлик парализовать этилип, эмне кылышын билбей отуруп калган болчу. Жер-жерлерде чыңалуулар, жер-жерлерде нааразылыктар күч алып кеткен. Ошол Жалал-Абадтагы Оштогу болгон окуялардын аркасынан Таласта бийликти басып алуу болду. Андан кийин Нарында, Кочкордо аймактардан сүрүлүп келген эл борбордун ала тоо аянтына жетишип, ак үйгө чейин бастырып кирип, жаңы бийликтин орногондугун жар салышкан. Кылкылдаган элдин артка кайтпас сүрү Аскар Акаевди үй бүлөсү менен өлкөдөн качып кетүүгө аргасыз кылган. Орусияны көздөй бет алган туңгуч ажы ошентип президенттик тактыдан кулап революциянын жеңиши майрамдалган. Өткөн тарыхты эскерген революциянын катышуучулары бул маанилүү окуя бүгүнкүгө чейин тилекке каршы өз баасын ала электигин, максатына жетпегендигин айтышат. Эгерде Аскар Акаевден кийин бийлик башына келген президент Курманбек Бакиев элдин мүдө талабын аткарып калыс ажуу болгондо, экинчи, үчүнчү жолу революциялар, бийлик алмашуулар болмок эмес дешет. Башкаруу системасы бийлик түзүлүш алмашмак. Эгемен өлкөнүн тарыхында 6 ирет президент алмашса, анын үчөөсү революция жолу аркылуу элдин бийлик болгон нааразычылыгы менен ишке ашкандыгы белгилүү. Мунун баары өткөндөн сабак албагандын кесепети, дейт Мартын кылабынын катышуучусу Турсунбек Акын. Бүгүнкү иш-чаранын эң чоң максаты мына ушундай улуу революциялык күндөрдү эсте унутпашыбыз керек, андан сабак алышыбыз керек. Азыркы бийлик дагы мурдагы жетекчилердин, мурдагы президенттердин кеткен кемчиликтерин кайталабай, мурдагылардан сабак алып, жакшы жагына, прогресс жагына, өнүгүү жагына, анан мурдагылардын баягы кетирген чоң оркогон каталарын кайталабаса, мен ойлойм, революция болбойт. Улам өнүгүү болот, улам өсүү болот, улам улам талкаланып, ак үй талкаланып, кайра балдар өлүп, кайра эле ушундай болбой, биз өнүгүшүбүз керек. Бирок мындай пикирде инкылаптын активдүү катышуучулары, окуянын күбөлөрү баары эле кубаташат. Эч качан төңкөрүштөн сабак алмайм, бийлик алмашуу тынчтык жол менен ишке ашпайт. Эгер 2005 жылы Жоо Казын революциясы болбогондо, азыр жашоо башка нукта жүрүп, балким бийлик мураскорлорго өткөрүлүп берилип калат беле деген жоромолдор да бар. Мамлекеттин ичиндеги чектен ашкан адилетсиздик, ошол маалдагы экономикалык кырдаал да өз таасирин берип, чегине жетип калган нааразылык быкшып отуруп акыр аягы жарылган. Өткөндөн сабак албагандын себептери байлык менен бийлик аман чыркап, кызматташа чаа пайдалангандыктын жыйынтыгы деп сыпатташууда. Бийликке келген киши мансап менен байлыкка көбүрөөк көңүл буруп, ушул жолубуз таппай темселеп жүргөнүбүздө 30 жылдан бери ушунун айы болуп атат. Анан эми сабак алыш керек болчу. Тиги кыргыздын кыргызча айтканда боору чоң экен, бийликке келгенден кийин эле ошо жакындарын, тааныштарын жана жардам бергендерин ал муну кызматка коюп алып туруп, ошолор кийин аңтарып түшкөндө да ошолор башында турат. Ошолордун айынан аңтарылып түшүп атат, ошолордун айынан кызматтан кетип атат. Муну биз сабак албай жатабыз. Кокон хандыгынан кийинки эле революция, бийлик алмашуу деп бааланган Жоо Казын инкылабы, андан кийинки катачылыктар, нечен ирет болгон бийлик алмашуулар, төңкөрүш эгемен кыргыз тарыхынын барактарына жазылып, кийинки муунга сабак болору белгилүү. Качан гана туура бийде тууган жок, тууганчыл бийде ыйман жок деген принцип менен адилет башкаруу болгондо гана бийлик башына келгендердин арты таза, эл алдында бирок жүзү жарык болмоктугун коомдук ишмер саясатчылар белгилешти. 30 жыл ичинде бийликке сын пикир айтып, анын кемчиликтерин көзгө сай көрсөтүп турган жарандык коомдо жогорку деңгээлде түптөлгөндүгү ырас. Бул арада март инкылабынын себептерин изилдеп угуп келгенде жарымы тышкы күчтөрдүн таасири дешсе, кээ бирөө нааразы болгон элдин аракети деп сыпатташат. Кандай болгон абалда да ар бир өткөн тарыхтан сабак алуу кажет. Эгерде качып кеткен президенттерди уксак, революция бар, төңкөрүштү, революция деп бул тыштан тышкы күчтөр кылды деп, тышкы күчтөр себепкер болду. Ички нааразычылыкка таянып, тышкы күчтөр кылышты деп алар ой пикир айтып атасыз. Эми баарыңар эле байма-бай көрүп атасыздар. Экинчи тарап калың катмар эл айтат, бирок сизде саясатчылар айтат. Ого себепкер ушу эл нааразычылыгы болгон негизги демилгеси, негизги башталганы ушу оппозиция, пропозиция баары биригип бир ушул үй бүлөлүк кланга каршылык көрсөтүп себепкер ушул эл болду. Туура, анан ошон ичинен биз деле сабак кылбадык деп мына Турсунбек айтты.
дагы эки революция болду. Бирок бүгүнкү заман тездик менен өнүгүп жаткан технологиянын доорунда алишемдикке жол берип алды артты кылчактап отурууга убакыт жок. Европа өлкөлөрү эле эмес, кошуна мамлекеттер да алдыга озуп өнүгүүгө багытталган шартта сырткы тажрыйбалардан сабак алып өнүгүүгө бет алуу мезгил талабы. Дүйнө тездик менен алдыга озуп баратканда өз жолубузду табуу, дүйнөлүк аренада ордубузду сактап калуунун камын көрүү керек. Өткөндөн сабак албагандыктын негизги себеби катары бийлик канча ирет кан төгүү менен болобу, тынчтык жолу менен болобу айтор эрден оодарылганы менен анын айланасындагылар ордун сактап калгандыгынын натыйжасы болду дешет эксперттер. Мурунку жетекчисин жардан арып түрткөн кадрлар кийинкиге да чыккынчылык жасап, жогорку бийликтин айланасында жүргөндөрдөн арылмайын, мындай көрүнүштөр кайталанбашына кепилдик жок. Жыйынын катышуучулары революциянын себептери, сабактары тууралуу атайын улуттук форум өткөрүп, өлкөнүн өткөнү менен келечегин талкуулоо керек деген сунуш пикирлерин айтышты. Шекер Сатыбалдыев, Мээрмек Жусупбек уулу, Жумабаян. Бүгүнкү көрсөтүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен кошулду. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча аман болуңуздар.